Бишкек шаарындагы мурдагы бала бакчанын имараты мамлекетке ыктыярдуу түрдө кайтарылды. Ал Бишкек шаарындагы Маевка муниципалдык аймактык башкармалыгы дарегинде жайгашкан. Пайдалануу аянты 753 чарчы метрден ашса, турак жай аянты 460,5 чарчы метрди түзөт. Жер тилкеси 63 соттук болгон балдар бакчасынын имаратын мыйзамсыз чыгаруу фактылары аныкталган. Тактап айтканда, 1994-жылы мамлекеттик мүлктү мамлекеттен ажыратуу жана менчиктештирүү мезгилинде аталган бала бакча мыйзамсыз чыгарылып, кийин жеке менчикке сатылып кеткени такталган. Ошондон бери бала бакчанын имараты өз максатына ылайык пайдаланылбай келген. Учурда аталган имарат талкаланып, кароосуз калып, дары дармек каражаттарын сактоочу жай катары колдонулган. Ошондой эле жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш чараларынын натыйжасында аталган объекттин ээси мүлккө ээлик кылуунун укукка жатпагандыгын түшүнүп, мурдагы бала бакчанын имаратын жер тилкеси менен кошо мамлекеттин пайдасына өткөрүп берди. Мурдагы бала бакчанын имараты Бишкек шаарынын мэриясынын балансына максаттуу пайдалануу үчүн өткөрүлүп берилди.